Фасадтарды жасап алдык, эми болсо штриховкаларды берип баштайбыз. Андан тышкары бул жакта эмелерди беришибиз керек. Ойстерди, кайсы ойска тиешелүү болгон, ойстун эмелерине алып келип коюшубуз керек. Анын үчүн кайрадан слойго кирип туруп, эгер бирди бунун бастадык, тандап, shift'ti бастырып, эң ылдыйкын тандайбыз, баарын тандап туруп, кайра ачып алабыз муну. Так, буга болсо буну алып келебиз, бу ойсту. Мындай кылып алып келишибиз керек. Так, тандадык, копия жана ошол стенанын тышкы эмеси менен негиз катары алып туруп, бул жака алып келип коебуз. Так, бул болду. Тримди тандап туруп, ошол калган эмелерин өчүрүп салабыз. Ойсту. Так, bunu тандап туруп, mirror менен зеркалдын отражение кылып салабыз бул жака. 1 2. Так, негизи мындай кылсак деле болот. Тандадык жана mirror control маусунун тарабы басабыз. Midpoint бул жак жана бул жак. Кайра правил басып коебуз. Так, булар үчүн болсо, так, муну алып алып туруп, копиялайбыз. Чылдырып келебиз бул жака жана power-ын тетип салабыз. Буруп rotate мындай кылабыз. Буларды да чылдырып алыш керек. Бардык ошол эски автокад программаларда бар ошол тоголоктун центри. Бул тоголокко ошол rotate тандап туруп объектти тандайсыңар жана пробел. Андан кийин тоголокко моундуп тийгизе турган болсоңор ортодо центр көрүнөт. Центрди тандайбыз жана моундай ортому тийгизип туруп 90 градуска жылдырып салабыз. Так, муну деле ушундай кылып жасап алабыз. Rotate. Так, эгер бул жактан карай турган болсок, буга беришибиз керек. Так, стрич менен буну бир аз кыскартып алабыз. Пробел. Түз коюш үчүн бул ошол размердин ортосунда сызыктын midpoint'ын таап туруп, бул жака алып келем. Так, бул жака коёлу. Так, андан кийин бул сызыкты убактылуу изоляция кылып турабыз жана мындай жол менен тандап алабыз кайра. Move. Мындайга түшүрүп коебуз бир аз. Негизи ошол баары бир сызыкта туруш керек. Андан кийин оңдоп алабыз аны. Trim 1 2. Trim бир жолу басабыз бир аз. Так, кайра mirror жана control маусунун оң тарабы. 1 2. Мындай жол менен копиялап алабыз. Сактаганы унутпайбыз. Негизи ошол тексттерди да алып салсак болот, ошол проблема деле чыкпайт деп ойлойм. Жардам сызык боюнча ошол буларды бир аз өйдөрөөк көтөрүп коебуз. Construction line. Так, stretch, пробел, базовый точканы бердик өйдөгү. Буну деле ушул жол менен ондон солго ыкмасы менен тандайбыз. Пробел жана
базовый точка был жақал көріп көріп. Так, фасаты стояр болды. Так, изоляцияны тоқтатыз. Анан тышкары слойлы кровля деп кошобуз, крыша деп. Эффектіні басауыз, жана бұны копия қылып алып алып тұрып, эффектке қайры. Кроулия деп қойыз. Анан кейін ошол бардық емелерді. Так, бұны ететтікмен таңдап тұрып, өз үстін кроулия өткісі талшуыз керек. Так, бұл жерден дәл өткізіп алсақ болады. Ем болса, жаңа қайра слой жасап аламыз. Ctrl V. Фасад деп жазамыз. Так, бұлар шол. Барын таңдап тұрып, уақытылығы өлшіріп тұрауыз бұл жақтан, Height Object, жана бұлары таңдап тұрып, че бұл жақтан фасад код күсіп алсақ болады. Так, ем болса шол терезелерді қандай қылып, біраз шол пластик өже болсын, оңой ауалда қандай детальне қылып чиғанды үйренеміз. Ан үшін бізге шол Offset, жетмиш миллиметр қалыңдығын алабыз ошол профилді. Так, анан жасардан алдын ошол тура төрт бүчүк терезе жана эшиктерди болушунча joint менен бирлештирип алышыбыз керек. Бир. Эки жана үч бул менен бүттү. Так, терезені офсет 70, Enter, бір жолы бастық, жаңа пробел, қайра пробел, 20, бұл бұл сош ол терезені ішіндегі шол айнекті қармап тұрған, рейкі кішінекей. Так, бұға болса қайра офсет, бұныңғы біраз бөлікче болуды. 70. Бұл жаққа жылдырамыз. Бұл 70 бұл болсам 50 деген ошол цифра, бұл атайын мен ойымдағы нәрсе. Бәлкім бөлікші болушы мүмкін профиль, же башқаша дегенде. Так, ортадан сызық беріп аламыз, жаңа офсет. Так, 35. Бұл жаққа біреу, жаңа бұл жаққа біреу. Ортодан өшіріп саламыз. Аннан кейін trim. Trim таңдағаннан кейін қайра пробел. 1, 2. Так, барын таңдап тұрып, joint-мен бірлестіреміз қайра. Емі болса, шол бұл жаққа терезе қыламыз. Ішке ашылған, бұл жаққа болса, че болса, тышқа ашылған. Мисал қатары жасап кетіп отам. Offset. Так, 30 қыламыз. Өйде жаққа ішкені өшіріп салам. Қайра офсет 70. Так, андан кейін офсетмен 20. 1 және 2. Ешікті болса шол офсетті таңдап тұрып, 3 деп көрелі, 30 деп. Ондай. Андан кейін 100 қыламыз.
Так, ошол эштин ылдый жагы кошул элек болчу. Так, офсет кайра 100. Ондой жол менен эшти кылып салабыз. Ctrl S сактайбыз. Терезелерин жасап алдык. Эми болсо ошол терезе иштерди блок алаана алып келип туруп, ичиндеги эмелерди, штриховкаларды берип баштайбыз. Так, буну тандадым. Create базовый точка. Бул эгер адашпасам окей. Окно 2. Окно 2 деп туруп, фасад деп коебуз. Select object. Правил. Окей. Андан кийин ичине кирип туруп, тандап блок эдишинди басабыз. Буну колстоп чыгабыз. Так, хомга кирип туруп, хатч. Ондай түс берип чыгабыз. Окей. Так. Ак түс берип чыгабыз. Жок, түс эмес. Азыр. Так, муну өчүрүп салам. Хач. Терезени ошол бөлөкчө светте алабыз. Башында айтып аткандай, ошол бунун баары мисал катары. Өзүңөргө жаккан абалда анан өзгөртүп алсаңар болот. Жана правил басабыз. Так, ортосуна болсо ошол айнекти көрүнүшү үчүн кайра хачты тандап туруп буну басабыз. Андан алдын ошо өзүбүзгө керектүү болгон штриховканы табышыбыз керек. ANSI 36 тандайбыз жана бул жака басабыз. Коркуштун кереги жок. Кайра тандап туруп, бийиктигини 30 кылабыз, штриховканы. 30 бир аз көбүрөөк. 20 кылып көрөбүз. Андан кийин ошол түсүнү бир аз тоогураак кылып, моундай кылып өткөзүп коебуз. Close edition жана close hatch жана бул close edition save. Терезебиз таяр болду. Балким ошол түсү бөлөкчө болушу мүмкүн. Башында айтканда ошол мисал катары алып атабыз. Буну копиялап, тандап edition кирип, ошол негизин копиялап алабыз. Оң тарапты басабыз. Clipboard, copy жана close. Save. Буну деле блок кылып алабыз. Create базовый точка бул жака. Select object. Бул окно 1 болуш керек. Окей, 1 фасад деп коебуз. Окей. Блок эдишинди ачтык жана ошол беркисин копия кылып алып келдик. Бул жака паст этип салабыз. Так, clipboard таап туруп паст. Так, home. Калаган хачты берип салсак болот. 1 2 Так, кайра хач. Пробел, кайра хач. Пробел басып атам. Жана кайра хомго келип туруп, Match Pro менен ошо свойстволорун өзгөртүп чыгабыз буну жана буну. Так, андан кийин буну өчүрүп салам. Close edition save. Так, эшик терезе даяр болду. Эшикти болсо түсүн кандай кылабыз? Ошол create
бул окей, 2 болуш керек. А, двер. Кечирип койсоңор. Двер 2. Фасад. Кайра хом, хэч, штриховка, бул жактан ошого тишелүү болгон. Түстү тандап алабыз. 40 болуш керек. Өйдө чыгып солидти тандап, бир бул тосулбаган деп атат бул жер. Тосуп коюшубуз керек. Кайралайын. Бир, эки. Бул жакты тосуп алдык. Эми хач чегер ошол сызык толугу менен жабык замкнутый болбой турган болсо бул иштебейт. Кайра ката берип атат мага. Макул, бул тышыны бербейбиз, ичини беребиз. Хач. Ортого бердик. Пробел. Жээнтерди басабыз. Close block edition, save. Так, терезебиз даяр болду. Негизи терезени бир аз коюу түсү кылсак деле болот. Ушул түстө алып салабыз. Мунун баары башында айткандай ошол мисал катары. Эми болсо ошо фундамент, стена жана крышаны штриховкасын жасап кетебиз. Крышаны ошол бордовый цветте кылабыз. Хом. Так, цветин тандап алабыз. Он алты. Бир. 2 3 жана 4. Окей, пробелди басабыз. А эми болсо ошол фундамент эмесин жасап алабыз. Фундаменттин тышы ошол таш жана тоодун таштары менен мондай рельеф сыяктуу кылып туруп, чапталган сыяктуу кылып штриховка беребиз. Анын үчүн бул жака басып туруп, муну басканыбызда мондай толугу менен ачылат. Скролл менен ылдыйга жылдырып керектүү болгон эмени издеп баштайбыз. Гравер, гравел ушуну тандайбыз жана түсүн өзгөртүп коебуз бир аз. Бир, эки, үч жана төрт. Окей, пробелди басабыз. Так, мунун штриховкасын, масштабировкасын бир аз өзгөртөбүз. 25 кылып. Так, эми болсо ошол стенаны жасайбыз. Биздин стенабыздын тышы ошол кирпич болот. Шкатуркасы жок. Мунун баары мисал катарында, балким ошол автокадды жакшы үйрөнгөндөн кийин силер ошол тышын утеплениядан кийин наружный эмелер бар, фасадный эмелер, декор немелер, ошолорго жараша ошол бул жактан идея кылып туруп дизайн эме менен жасап алсаңар болот. Так, өйдөгө чыгабыз. Бул жакта кирпичтин эки түрү бар, бирөө ошол подрошивка расшивкасы менен, же болбосо доңой түрдөгү, мисалы үчүн тандап текшерип көрөбүз. Правил. Жакындатып көрөбүз. Так, бул расшивкасы жок экен. Так, биз үчүн макул боло берет. Так, муну 0.7 кылып көрөбүз, кичирээк кылып, же болбосо 0.5 кылсак деле болот экен. Так, бул абалда жана
түсүн өзгөртөбүз. Ондай сары кылып саласыз. Так, кийинкилеринде эле ошол калаган штриховка менен белгилеп чыгабыз. 1 2 3. Андан кийин Match Pro менен тандап, муну өзгөртүп салсак болот. Так, сактаганды унутпайбыз, жана үстүнө текст жазабыз. Так, фасад ойска карайбыз. Ойстер сакталып. Так, Add Object Class. B тери А ойстердин арасы. Кайра ылдыйкы сызык менен жасайын. Şunu kopya kılıp durup ar birine koyup çıkalız. Ondan kiyin oşu oysuna jarasha oysterini özgörtüp çıkalız. Bol bolso 1'den 3 köçeyin. 1 çana 3. Bunu ölçürüp salıp bunu kopya kılalız. Bol bolso 3'ten 1 geçen bulut. 3 cana 1. Tak, bul bulsa adam bu kaçayın. A cana B. Tak, fasatlarda casap, şterkop kalıp casap aldık. Emi bolso şol anotasiya деп коет. Оформление кылып баштайбыз. Фасадды копиялайбыз. 5 эмеси менен штриховкасы жок боюнча бийиктиктерин беребиз. Отметкаларын жана бөлмөнүн ичиндеги эмелерди берип, андан тышкары ошол эшиктин аттары, терезенин аттарын берип оформлоп баштайбыз. Аягында ошол листке алып келип туруп, керектүү болгон форматтагы эмени жүктөп алып туруп, ошол кагазда A3 албом же болбосо A2 ошого баарын жайгаштырып, печатка даярдайбыз. Так, сабакты өчүрөм.